Мамлекеттик жаза аткаруу кызматынын төрагасы Мелис Турганбаев Грузиянын Тбилиси шаарында өткөн эркин күрөш боюнча ардагерлер арасындагы дүйнө чемпионатында жеңүүчү болду. Бүгүн мелдеште мекенге кайткан мурдагы ички иштер министринин атасы жана жакындары, жогорку кеңештин депутаттары, ошондой эле күйөрмандары салтанаттуу түрдө тосуп алып, жылуу тилектер менен бирге белектерин арнашты. Бүгүнкү күнү ардагерлердин арасында чоң ийгилик жаратып, жаштарга, жаш буундарга өспүрүп турганлар үчүн чоң таалим тарбия көрсөтүп атабыз. Бүгүнкү жараткан ийгилигибиз болсун, өзүбүз ден соолук табабыз. Мындан ары дагы мамлекетке, элибизге урматыбызды кыла беребиз. Биз сиз менен сыймыктанабыз, сизди урматтайбыз. Сиздин ийгилигиңиз мен ойлойм, акыркы эмес, келечекте дагы ийгиликтерсиз. Расмий маалыматка таянсак, Мелис Турганбаев 11 октябрда 56 жаштан 60 жашка чейинки курактагы балбандар арасында 78 килограмм салмакта күч сынашып 4 беттеш өткөргөн. Ал алгач ирандык Гасем Мухаммадды, андан соң украиналык Сослан Адыхаевди жеңди. Жарым финалда казакстандык Турпарали Сулейминовду килемге басып чыгып, алтын байге үчүн таймаштай АКШ өкүлү Джордж Брэдли Шварцты жеңип, дүйнө чемпиону аталды. Алдыңкы жылдарыдагы алтын медальды багынтуу максаты бар экенин Мелис Турганбаев белгилеп өттү. Көп жылдан берди эмгектен келген үзүгү деп ойлойм. Анан буга чейин эки жолу коло медаль, эми быйыл уже алтын алыш керек болду. Даярдык жакшы болду. Күрөшкөн балбандар дагы аябай күчтүү балбандар болду. Колона менен кетип калсак, турупта ушул иран балбарына көрсөтүп алдагы ушул дүйнө чемпиону болчу. Экинчи группа Украинанын балбаны ал ошол күмүш медаль казак финалга чыкты. Казак балбаны финалды беттештү американский барыс аныда казак менен ушул өсүп келаткан жаш спортсмен болушкен дух беретинде кирмет болгон. Бирок спорт менен кары жаш кыйын баары башташкер эмгекчи эмгек болсо үзүгү болот. Алтын медаль алдым деп эле ошол ойдон токтоп калбайсыздар? Жок, катышасызбы? Мамлекеттик жаза аткаруу кызматынын төрагасы эркин күрөш боюнча ардагерлер арасындагы дүйнө чемпионатында буга чейин 2016, 2018 жылдары эки жолу коло байге алган.